Assalamu alaikum. Aman Star Burma to Tez Kavar kanalının körüçüleri, jalpı mekendeşler, kutmandu künüñizder menen. Bişkek şaarının batış tarafı Ağurgo konuşundan satıla turgan jakşınaka üy bar eken. Мына ошону силерге көрсөтүп коёюн, дарегени көңүл буруңуздар. Мен турган көчө бул Барпы Алыколов көчөсү, өйдө тараптан магистрал көчөсү менен биригет. Айлампадан ылдый бир 400-500 метрде жүрсөңүздөр, оң тарапта Ысык Көл деген көчө келет. Мына ошол Ысык Көл көчөсү менен күнчыгышты карай бурулсаңыздар, 100 метрден кийин сатыла турган үй жолдун боюнда турат. Ылдый түшсөңүздөр, Ахунбаев көчөсүнө барып каласыздар. Андан ылдый Гагарина, андан ылдый Чүй көчөлөрүнө түшүп барат. Лев Толстой көчөлөрүнүн кесишине. Ылдый тараптан өйдө чыксаңыздар, анда сол тарапты карап келесиздер, Ысык Көл көчөсүнөн сол тарапка бурулуп эле 100 метр жүрсөңүздөр сатыла турган үйгө барып каласыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сатыла турган үйгө да келип калдым. Азыркы Алыколов көчөсүнөн 100 метрдей күн чыгышты карап келсеңиздер, Ысык Көл көчөсү 31-чи даректеги үй сатууга коюлуп атат. Дал мына ушул үй. Жалпы участогу 8 соток жерде жайгашкан. Бул жерде суу, свет, канализациясы кирген. Көчөлөрүн өзүңдөр көрүп турасыздар. Бүт шагалдар төшөлгөн, көчө тараптар бүт пескоблок менен урулуп тур. Үй, жалпы бул жерде 2 үй бар. Бир чоң үй, анан бир кичинекей үй. Чоң үйдагы кичинекей үйдөн жашаганга толук шарты бар. Киргениңиздерде үйдүн асты стяжка болгон. Оң тарабында катарынан көчөттөр отургузулуп тур. Бул жер стяжка. Бир 6-7 ууна бата тургандай орун. Киргениңиздерде бул жерден забордон бир 4-5 метрде тысталыптыр. Светте бүт камера наблюдениялары бар экен. Ээсинин айтуусу боюнча бул жерде чоң үй, жалпы 6 комната, прихожка мына верандалар менен 7 бөлмө болуп калат экен. Мен эми силерди үй менен кирип тааныштырып, андан ары дагы кичинекей үйдү дагы көрсөтөйүн. Жүрө бериңиздер. Бул жакта чоң үйгө киргениңиздерде бул жерде верандасы, мынакей кире бериш жери, веранда. Андан ары кирсеңиздер бул жакта прихожка болуп калат экен. Кухня деп түшүндүрдү. Бул жери киргендегиси бөлмөсү кухня. Бул жагында топкасы, бул жагында душевой, ваннасы бүт мындай коюлган. Бул жакта аристондор коюлуп тур. Бул жакта паровой отоплениялары. Паровой отоплениясы болсо бул жерде прямой печка менен экен. Бүт үй жылуу дейт. Ичине кирсеңиздер бул жакта чоң холл. Биринчи бөлмө. Андан кийинки кире берсеңиздер. Бул жакта ички сырткы бөлмө экен. Мынакей. Бул жерде бир киши жата турган бөлмө. Андан ары түзгө өтсөңүздөр, бул жакта дагы бир жата турган мындай спальня бөлмөлөрү. Жүрө бериңиздер. Мындан кийин өтүп бул жакта эки бөлмө бар экен дагы. Кирсеңиздер кичинекей. Бул жерде коридор, сол тарабында бир бөлмө, мынакей. Оң тарабында дагы бир бөлмөсү бар экен. Бул жак чоң коноктордун бөлмөсү, кыргыз үй деп түшүндүрдү эси. Жалпы 1 2 3 4 5 бөлмө болду. Кухнясы менен 6 бөлмө. Прихожка, верандасы менен 7 бөлмө болуп калат. Жалпы 7 бөлмөлүү үй экен. Эми сыртка чыгып силерге кичинекей үйдү дагы көрсөтөйүн. Жүрүңүздөр. Туугандар, сырттагы дагы бир үйдү да көрсөтүп коёюн. Бул жерде чакан дагы бир үй бар экен, ички шарттары бары бар. Бул жакта мынакей өзүңөр көрүп турганыңыздардай, баня салганга, очоккана салганга дагы орундуктар бар. Бул чоң үйдүн артында болсо, кладовкасы дагы бар экен, мынакей. Кладовка. Бул жактагы мен кийинки үйдү дагы көрсөтөйүн. Бул болсо 2 бөлмөлүү, ичинде душу бар, кухнясы бар. Бул жакта болсо мынакей прихожкасы дагы бар экен. Кирсеңиздер эле, биринчи бөлмөсү бул эми тамактануучу кухня, ошол сырткы бөлмө экен. Мынакей бул жерде суу да чыгыптыр. Бул жакта болсо душевой дагы бар экен. Мынакей душевой, ичинде бүт аристондор кошулган. Бул жакта болсо ички бөлмөсү, бул жатакана. Мынакей бөлмөлөрү эми бир 3.5га 3 чыга тургандай бөлмө, 2 бөлмөлүү үй экен. Басым болсо 75 миң доллар сурап атыптыр. Сүйлөшүү жолдору бар экен. Бир бөлмөлүү батир болсо верхний район, жал микрорайон тараптарга жакын жактан болсо бир бөлмөлүү батирге үстүнө акча кошуп берсеңиздер алмашуу жолдон бар экен. Бул жакта сырткы даратканы, бул жакта бак дарактары, бул жакта болсо мына төрт тарабы тең пескоблок менен айланта тосулган экен. Экран астында биз ээсинин номерлерин калтырып жазып койдук. Чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Үй негизи аябай сонун. Бир семья, эки семья жашаганга дагы ылайыктуу. Номерлерге чалып көрүңүздөр. Басын айттык, 75 миң доллар сурап атыптыр. Чалып ээси менен сүйлөшүп көрүңүздөр.